саат кейжи тартуулайт. Устаз Абдишүкүр Ажы Нарматов. Урматтуу мусулман бир тууган, имандын аламат белгилери эмне экен? Ибадатта, салих амалдарда, сооп иштерде кылууда, улуу урмат кылууда, кишини изат кылууда. Жаратылган Аллах табарак ва таала кереметтүү Куран керимди эң улуу сүрө, экинчи сүрө, Бакара сүрөсүн окуп карайлы. Алиф лам мим. Көптөгөн сүрөлөр араб тамгасын 27 тамганын тамгалары менен башталат. Кээде бир тамга менен, кээде эки, кээде үч, кээде беш, алты, жети тамгага чейин. Алиф лам мим. Алиф өзүнчө тамга, лам өзүнчө тамга, мим өзүнчө тамга. Аллах табарак ва таала Курандын дагы бир мужизасы. Аллах Куранды пайгамбарга ушундай Куранды берген. Эй арабтар, силер өзүңөр жазган, өзүңөр сүйлөгөн эле тамгадан түзүлгөн бул Куран. Кана Куранга окшош бир сүрөнү же керек болсо бир аятты да түзө албайсыңар. Бул силер билбеген тамгадан же силер сүйлөбөгөн сөз менен келген жок. Өзүңөр канча шайыр, канча акын, даанышман болбогула, силер пайдаланып жүргөн эле тамгалардан келген эле түзүлгөн бул Алланын сөзү. Алиф лам мим мунун сырларын Аллах Тааладан башка эч ким билбейт. Заликал китаб. Тиги китеп ал Куран. Заликал китаб ал силердин колуңардагы Мухаммед алейхиссаламга келген Куран. Ла райба фи. Анын Аллах Тааладан экендигине эч бир шек жок. Ла райба ла шакка фи. Алланын каламы, Алланын сөзү экендигине, Алланын китеби экендигине эч бир шек күмөн жок. Ал Куран худал лил муттакин. Ал Куран Кудайдан корккондорго хидаят, туура багыт берүүчү. Куран ар кимди туура багытка баштабайт. Ага ыйман келтирген Алладан корккон инсандар үчүн Куран эмне экен? Туура багыт, хидаят жолу. Бирок муттакин деген ким? Аллах Таала бул жерде алиф лам мим заликал китаб. Бул китеп Алланын келгенине эч бир шек жок. Ал китеп такводарларды туура жолго баштайт деди. Эми такваны Аллах өзү Куранда чечмелейт ким? Муттакин дер ким? Аллазина юминуна бил гайб. Биринчи сыпаты аллазина юминуна бил гайб. Көрбөстөн гайыпта болгон ахиретке, Алланын барлыгына, бирлигине, ахирет күнүндөгү дозокко, бейишке, эсеп күнүнө, кыл көпүрөсүнө бардыгына ишенет. Ишене биле койбостон, а мен билем, ишенем, Алла бар, Кудай муну менен такво болуп коет. Юки ва юкимуна салат, намаздарын окушат. Намазды окуган ва мимма разакнахум юнфикун, биз аларга рызык кылып берген нерселерди нафака кылып башкалар менен бөлүшөт, кайрымдуулук кылат. Такводарлардын сыпаты ким экен? Намаз окушат жана өзүнө Аллах Таала аркылуу берилген нерселерди кайрымдуулук, нафака кылышат. Бакара сүрөсүнүн 1-3 аяттары. Урматтуу мусулман бир тууган, мен токтотулайын деген тема мусулмандын бир белгиси. Мусулмандын аламаты карап турганын келбетине, кийимине, башкасына эмес, мусулмандын бир мусулманчылыктагы бир момундун бир аламаты бар экен, ал Аллах жолунда Аллах берген нерсени берет экен. Берешен болот экен, кол ачык болот экен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам 23 жыл пайгамбарлык кылды. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын үйүндө 2 ай жаңырганда 60 күндө пайгамбардын үйүндө казандын астына от жагылбайт эле. Айшене өзден сурайт, эмне жетиреңер десе, курма менен бир гана суу ичет элек дейт. Казандын астына от жагылбайт эле. Бүгүн кээде бир күндө үйдө тамак болбой калса кыямат. Урматтуу мусулман, муумин пайгамбар ошого карабастан 23 жыл пайгамбарлык кылды. Ачкалыктан курсагына таш байлап алды. Сахабалар бир таш байласа пайгамбар ачкалыкты сезбейин деп курсагына 2 таш байлап алган. Айшене алхилал сумма алхилал, ай жаңырат, кайра ай жаңырат, пайгамбардын үйүндө казандын астына от жагылбайт эле десе, ой эне эмнени жейтиреңер десе, курма менен бир гана суу ичет элек дейт. Пайгамбар ошого карабастан берет эле, албайт эле. Мусулмандын бир сыпаты эмне экен? Берешендик. Берет дегенде кээ бирлер, мен өзүм студент болсом эмнени берем деби? Урматтуу мусулман бир тууган, өзүмдө жок болсо эмнени берем деп? Берет юнфикун, Аллах берген нерсени берет деген сөз, убактыңды бересин Аллах жолунда.
Allah жолунда тажрибаңды бересин. Билбегениңди башка билген нерсеңди башкаларга үйрөтөсүн. Илимиңди бересин. Мал-мүлкүңдү бересин. Күчүңдү жумшайсын, кызмат кылып. Мешитин аяк баягын тазалайсын, жолоңдойсун, башка кыласын. Аллах ва мимма разакнахум юнфикун. Аллахтан корккон таквадарлардын бир сыпаты Аллах берген нерсени Аллах жолунда беришет. Аллах жолунда беришет деген илимиңди бер, уактыңды бер, акылыңды бер, тажрибаңды бер, тарбияңды бер, атаңдан үйрөнгөн нерсени башкага үйрөт. Ошондон урматтуу мусулман бир тууган, иймандуудун негизги бир аламат белгилерден бирөөсү экен берешендик. Алайын деп турбайт. Яддул улия хайру мин яддус суфла. Жогорку кол төмөнкү колдон жакшыраак. О, тиленгенден көрө берген жакшыраак. Ас-суалу зуллун. Тилемчилик бул кордук. Аллах сени азиз кылып жараткан. Алтысаның аман бу, акылың жайында тилемчилик кылба, өзүңдү кор кылба. Өзүңө окшогон бир чекеттен болгон бендеден кол узатпа. Колуңду жаратканга жалбарып узаткын. Момундун сыпаты берешендик. Кайсы жерде ала койсом деп эмес.